Улукбек Мариповдун айтымында бул отургузулган көчөттөр бизнес менен жаңы диалогдун белгиси болуш керек. Бирок бизнес өкүлдөрү чындыгында кандай колдоого муктаж экенин айтып беришти. Президенттин жарлыктары боюнча албетте биз көптөгөн жыйынтыктарды күтүп жатканбыз, бирок тилекке каршы азырынча дээрлик эффекти сезиле элек. Өткөндө ошого карата атайын жыйын болуп өттү Минэкономдо. Ошондо 24 жарлыктын 24 ченемдеринин бирөөсү гана аткарылыптыр деп маалымдашты да. Ошол дагы мына билдирип атат. Бирөөсү гана анысы жанагы ишеним телефону ачылыптыр Баш прокуратурада. Ошонусу гана аткарылыптыр. Калгандары аткарылуу ар кандай таптарында турат. Ишкерлердин көпчүлүгү бизге жанагындай салыктан бошотсун, башка өлкөлөр ошончо жардам берип атышат да. Мисалы салыктан бошотуп, ишкерлердин баягы обороту кыскарбай турсун, же жеңилдетилген акчаларды берели деген нерселер болуп атат. Бул жактан жардам болбосо дагы кийлигишүүнү бир аз кыскартып туруш керек. Негизи эле мамлекеттен бизнеске түздөн-түз кол сунуп жардам берүүсү кереги эле жок да. Эң эле чоң жардам бул мамлекеттин аралашпагандыгы. Укук коргоо органдары, текшерүүчү органдардын бизнеске киришпегендиги бул чоң жардам болот. Экинчиси жалпы эле саясий туруктуулук. Анткени бизнес деген бул Кыргызстандын ичинде эле камырда болуп жүрүлө бербейт да. Бул бизнес дегенибизде экономика негизи эле бул чоңоюшү үчүн жакынкы кошунан Кытай менен, Казак менен, Өзбек менен иштешип карым-катнаш болуп, ички сырткы инвесторлор келип, ошонун баары абруга бараша түзүп берген. Бул экинчи фактор, бул албетте саясий туруктуулук. Үчүнчүсү, биз канча жылдан айтып келе жатабыз, бул биздин мыйзамдардын туруктуулугу. Туруктуулук дегенде мыйзамдардын биринчиден түшүнүктүү, жөнөкөй жазылуусу, анан кийин ошону ишке ашыруусу. Бизде тилекке каршы биздин мыйзамдар жөнөкөй жазылбайт. Экинчиден туруктуу эмес. Ар келген депутаттар, ар келген министрлик, ар келген өкмөт мүчөлөрү деле ойду келди кылып, өзүнүн кызыкчылыгына, ошол органдын кызыкчылыгына жараша дагы мыйзамдар демилгелеп, биздин 10 жылдан бери аралашып көрүп атпайлыбы? Ар орган өзүнчө мамлекет болуп калган бизде Кыргызстан тилекке каршы. Тамак ашчатында бул санэпидемстанция текшерет, анан кийин көп органдар бар да текшере турган. Ошо баардык инстанциялар келип чыккан. Анан негизи эле бизде көбүнчөсү ушул бир үмүттөтүү максатында келишет. Көп жаңы баштап аткан стартап же бизнестер ушу налогдун режимдерин, стандарттарын билбейт. Сөзсүз бир капканга түшкөндөй бир жагдайга келип калышат да, анткени өз алдыңча иш кыласың, сөзсүз ошол жазылып турган, томдоп жазылган мыйзамдарды биз окуганга убактыбыз болбойт, оюбуз башкада болот, ишкерлердин. Анан иш баштаганда эле ошондой капканга түшүп калгандай да. Анан ошол эле орган, ошол эле текшерген надзорнылар келип, анан стандарттарын көргөзүп, мына мондай болуш керек болчу, уже иш башталгандан кийин. Анан туура эмес кылып атасың деп уже жанагындай туура эмес жолдору башталат да. Азыркы учурда мүмкүн болушунча ишкерлерге иштөөгө мүмкүнчүлүк бериш керек болуп атат. Себеби ансыз деле бул пандемия учурунда ишкерлердин активдүүлүгү түшүп кетти, обороту кыскарып кетти. Анан Кыргызстан айрыкча жана импортко көз каранды өлкө болгондон кийин, мисалы азыр Кытайдан биздин соода мамилебиз чоң болчу. Бул чек ара жабык, чек арадагы көйгөйлөргө байланыштуу кыскарып, иштеп аткан ишкерлерибиз кыйналып аткан учур бар. Кээ бир мисалы мамлекеттик фискалдык органдар буга чейин мамлекет берген жеңилдиктерди жокко чыгарып, силер кайрадан мисалы ошол акциз салыгы боюнча бул мисалы антисептик өндүргөн компанияларга, ошол эле мисалы Кыргызстанда кээ бир приоритеттүү инвестициялык долбоорлор деп, ошол долбоорлорго жанагы бажы төлөмдөрү боюнча жеңилдиктер берилген болчу. Бирок ошондой жеңилдиктерди, токтомдорду жокко чыгарып, кайрадан баягы 2 жылга өтүп кеткен, 6 айга, жарым жылга салык төлөйсүңөр деген учурлар да көп болуп атат. Эл аралык ишкерлер кеңеши белгилегендей, мамлекет мыйзамдуу ишкердикке тоскоол болгон үчүн жооптуу болуш керек. Мындай ишкерлердин бизнесин мыйзамсыз токтоткон мамлекеттик мекеме кызматкерлерин реалдуу түрдө камоо жана келтирилген зыяндын ордун толтуруу туурасында сөз болууда. Акыркы жылдары көп эле мамлекетке мынча зыян келтирилди, тигинче зыян келтирилди дейбиз. Бирок ошол эле укук коргоо сот органдардын, башка мамлекеттик органдардын негизсиз же мыйзамсыз ишинен
ишинин жыйынтыгында балким көптөгөн ишканалар токтотулду, инвестиция чыгарылды, капитал сыртка кетип калды. Ошондон улам канча зыян мамлекетке келтирилди деген нерсени дагы эсептешибиз керек. Бир жумуш орун кыскартылса, бул дагы мамлекетке зыян. Себеби ал иш орундан кирешеден салык түшөт. Ал иш орундан мамлекет жөлөк пулду төлөбөй калат. Ал иш орундан бир үй бүлө багылат дегендей, биз ошол зыянды дагы эсептешибиз керек. Ар бир ишин токтоткон же убактылуу токтоткон ишкана бул дагы экономикага зыян да. Ишкерлерди коргоо боюнча 7 беренеси бар экен, ар бирөөсүндө. Бизде болсо 4 эле, анын бирөөсү гана мындай түздөн түз тиешелүү. Ошондуктан сунуштадык, балким ошол сыяктуу беренени киргизсекпи. Бул бир, экинчиден, эгерде бөгөт чарасын баягы камап салса, бөгөт чарасын камоо катары аныктаса, ошондой эле ал камоо узартылса, Россияда ар бир күнүнө кийин ошол нерсе такталбаса, күнөөсүз болуп чыкса, ар бир күнүнө компенсация төлөнөт экен. Компенсация дегенде ар бир күнүнө 1000 рубльдан, эгерде тил кат болсо, 15000 рубль жанагы камоо бөгөт чарасы болсо төлөнөт экен. Бул албетте экономикалык жактан дагы стимул бермек эле. Сотторду жана башкаларды баары тең бир бюджетке толтуралы деген мындай ой менен жүрүшөт. Же болбосо биз азыр толтура албай калсак, эртең эмне болобуз, балким бизди жоопко тартышы мүмкүн деп коркуп үркүп ушул кадамдарга барып атышат да. Көптөгөн ишкерлер иш кылбай эле ошол сурактарга жооп берип, ар кандай иштер боюнча жүрүшөт. Көп учурда эч кандай соттун чечимисиз, эч кандай акыркы чечимисиз аларды төлөтүүгө мажбур болуп атышат. Ошондо дагы бул биринчиден көмүскө экономикага түртүүгө дагы бир өбөлгө түзүлөт. Экинчиден сыртка капиталды алып чыгууга дагы мүмкүнчүлүктөр ачылат да.